Балдар, саламатсыңарбы? Бүгүн биз үй жаныбарлары жөнүндө сүйлөшөбүз. Үй жаныбарлары — булар адам менен жашаган, адамга жардам берген жаныбарлар болот. Мисалы үчүн, уй. Уй сүт берет, сүттөн быштак, айран жасайбыз. Эчки. Эчки да сүт берет, анын сүтү да абдан пайдалуу. Ал эми койдун жүнүнөн апабыз жылуу кийимдерди токуп берет. Жылкы, ал аябай тез чуркайт, араба сүйрөйт, адамдарды каалаган жагына ташып алып барат. Ит үйдү коргойт, ал бизге чыныгы дос боло алат. Мышык. Мышык, балдар, бул чычкан кармайт, анысы бизге абдан пайдалуу. Тоок. Тоок бул бизге жумуртка берет, жумурткадан даамдуу тамактарды жасайбыз.